36-размер. Айчүрөк менен Алтынай, анан берки эки чоң кызымдыкы дагы төртөө. Чаек айылындагы Алиевдердин үй бүлөсүнө президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен гуманитардык жардам берилди. Мирлан Алыбаев менен Асель Сатарованын 10 баласы бар. Мирлан Алыбаев утурумдук жумуштар менен үй бүлөсүнүн кем карчын жабуунун аракетинде. Кымбатчылык алардын турмуш тиричилигин бир топ оорлотто. Эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министри Кудайберген Базарбаев мамлекет башчынын атынан Алиевдерге муздаткыч, кир жуучу машина, жылуу кийим кече жана биринчи керектелүүчү азык түлүк жеткирип берди. Барып үйүн дагы карап койгула, үйү кандай экен, кандай шартта экен, мүмкүн болсо, ошол үйүн дагы мынтип жакшыртууга аракет кылгыла деп, ушундай аз болсо биз ушул маселени карап атабыз, буюрса, муну дагы чечип беребиз. Шаарда дагы эки кызы бар экен, алар менен биз шаарда өзүнчө жолугабыз, шаарда жашап аткан шарттарын дагы биз жакшыртып беребиз.